Жана карадым, Ташиев мырза, илгери бир Кыргызстандын, бир Кыргызстандын болгон бюджетин эле ушу киши эле толтурган экен. Анын суроо болуп атат. Бул киши криминал менен да баары менен күрөшүп атат. Биз мамлекет бул кишинин семьясын кайтарганга бир кандайдыр чаралар көрүлүп атабы? Бул киши өзүн ойлобой эле баарын жакшы эле көрүшүп атат. Жок, урматтуу Садыр Нургожоевич атайын өзгөчө көңүл буга бөлүнүп атат. Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнө дагы, үй бүлөсүнө дагы биз бир да кыл чачын жерге түшүргөнгө мүмкүнчүлүк бербейбиз эч кимге. Мен ошол үчүн суранарым, потому что бул киши өзү сурабайт силерден. Биз өзүбүз кайтарышыбыз керек, өзүн да, семьясын да эмне үчүн дегенде мына результатты көрүп атабыз.